азат саған келді. Эх, білесің бе қанат, мен Мерлин Монродой атақты болғым келеді. Әне дейсі? Мерлин Монро. Ой, қазат, саған тақыр түшін бе тұрам? Бір тұрып дәргер болым дейсің, бір тұрып актриса болым дейсің, қараш көветенде. Азуршын толы өзірге чығасың бі? Саға жақпай қолдық шөйте, мейлі әнді мен башқа кейім кейіп келейін. Тұқты, ефір башталып қалды. Достор, мені сұланды шалы. Достор, барыңарға салам. Құтманды үгініңөр мені барыңарға әңсі олмағын айғалы, барың кейім келет көрсі өтілісін баштайыз. Достор, сені қарап, ай-ай, таңғал жатыса кереге? Достор, қазда тұршында қиял кеч. Қиялында кем болғыс келсе, ұнамынке бір заматтаға оқшыр ұшталады. Айым не, атақты адам болғын жаман бұ? Албетті жақшы, сын айтып жатқан атақты үнсандыр, аты кемелі? Мерлин Монро. Ал америкалық актриса, жана үрчі. Мерлин 50 жылдары өте популярды болғын екен. Аның өзінің аты башқа чоғыл шу. Кемелі? Айи, сен бұлардың барын, қайдан білу алдың? Албетті, маға Эльвин айтып берді. Ал мұны ұшындай ұлы инсандардың балалық шағы, алар қандай жашап, қандай тосқауылдықтарды жеңіп, егілге жеткендері туралы айтып береді емес пе? Эльвина, бұл инсан туралы қандай қызықты мағлұматтарды айтып бересің, біздің достар аябай қызығып күтіп қалышты. Қанат, мен үшін әлі аябай қиялдам кеткен ұқшайым, барып күзгі қаранып келейінше? Айтсам ішем бейсін. Салам, достор! Эфірде Бешіктегі баланың Бекбулорын гимбілет рубрикасы. Сілер менен мен Эльвина. Достор, мен сілерге бүгін америкалық киноактриса, үрчі Мэрилин Монро туралы айтып берем. Анемесе қызықты мағлұматтарға ие болыңар келсе, құнт қойып экранға жақынырақ келгілі. Норма Джин Мортенсон атуғыз 1926 жылы 1 июльда Лос-Анджелесте туылған. Мені кім туралы айтып жатады деп, бүдімек болып жатады болушыңар керек, анда сырғылбай айтайын. Дүйнігі Мэрилин Монро деген атменен танымал болған актрисаның өз ісімі Норма Джин Мортенсон екен. Мэрилиннің балалық шағы тыныштық бе құчылықты өткен жоқ. Анкен апасы қиналып кеткеннен ұлам, қызына 2 жұма болғандан кейін Альбер жана Иде Болендердің үйбілесіне береді. Бұл үйбіледі Мэрилин 7 жылша жашайды, ал емі өз апасын абдан аз көрген. Анкені анын апасы Гладис жұмыстан қолы ошы ой. Уақытысы жоқ болғандықтан қызына еделі келіп тұрған. 1933 жылы Мэрилиннің өз апасы Гладис қызын Голливудтағы Эфтон Плейске өзіменен қошалып кетеді. Кішінекей Мэрилин апасы үйінде жоқ кезде кинотеатрларға барып, ал жақта керек болса, түнгі шейін қалып, тасмаларды көрген екен. Ал емі 1935 жылы Грейс Мэрилинді бағып алады. Бірақ кейбір жағдайлардан ұлам, Грейс Мэрилинді балдар үйіне тапсырады. Грейс біраз уақыт өткен соң Норманы алып, өзінің тәйежесі Ани Лоуэрдің үйіне Лос-Анджелеске алып кетеді. Ани Лоуэр абдан мейірімді, емгек чилайын болған. Ал батылы Норманы өз қызындай қабыл алып, жақшы көріп кетеді. 1942 жылы апрель айында Норма Радио Плейн компания заводына жұмыс қорнышы піштеп қалады. Ал емі майрам күндері сайын Нормаға Грейс келіп тұрған. Дэвид Кановер Норманы камераның алдында чыныгы модель қатары алып жүргенін байқап қалады. Ошол жылы Мэрилин Blue Book компаниясына жұмысқа орнашады. 1946 жылдың жаз айына шейін Мэрилиннің суреттері 30-дан ашуын журналдарға шығады. Біраз уақыт өткен соң Норма 20th Century Fox менің келісім түзіп, 1946 жылы Норманың аты Голливудтың хроникасында жазылып қалады. Август айында Мэрилинге атын алмаштыру жөнінде ұсыныс түседі. Мысалы, Мэрилин Леон, Мэри Линден. Бірақ аяғында Мэрилин... Балені қайдан деп болот. Қаршқыр қозыны жара тартып жейін деді. Бірақ законды болсын деп, қаршқырдың қозыға айтып тұрған жері. Әй, адепсіз жүзі қара!
Какмар, шакмар, озун менен, менин ичкен суумду эмне үчүн булгадың сен? Бейбаштыгың үчүн сенин башыңды жулуп алам, деди Карышкыр. Анда козу: ой, уруксат этсеңиз, Карышкыр төрөм, мен сизден 100 кадамча ылдыйтан ичтим. Сиз бекерден бекер каарданасыз. Ылдый аккан суунун жогор жагын кантип булгамак элем? Салам, жомарт, биз сен жакшырдаганыңды гана билчүбүз. Көрсө сен тамсилди дагы эң сонун айтат турбайсыңбы? Ооба, мен тамсилди кичинемден баштап айтып жүрөм. А сен канча жашыңдан баштап ырдап келесиң? Мен 3 жашымда Кубаныч Сатаевдин концертинде сахнага чыгып, бир жолу кара көз деген ырды ырдадым. Кандай кароо сынактарга катыштың эле? Мен көп сынактарга катышкам. Анын ичинен атасак, мен көркөм окуу боюнча сынакка катышкам. Ал көркөм окуу боюнча сынакта бүт Кыргызстан Республиканын 90 баласы катышкан. 90 баланын ичинен мен алар менен таймашып 2-чи орунду алгам. Дагы кандай таланттарың бар? Мен Балажандын сырткары Шубин музыкалык мектебине катышам. Жомарттын диплом грамоталары дагы абдан көп экен. Ии, айтмакчы, ал 2015 жылы бирге окуюбуз көрсөтүүсүнө катышып, жеңүүчү аталыптыр. Атасы Жылдызбек Турсунбаев балабыздын таланты бар экенин кичинекейинде эле байкап, андан ары өркүндөтүүгө болгон күчүбүздү жумшап келе жатабыз деп Жомарт тууралуу төмөнкүлөрдү айтып берди. Мен өзү чыгармачыл үй бүлөдө чоңойгон инсан болгондуктан ошол мен ушундай чыгармачылыкка келишиме атам аябай өбөлгө түшкөн да. Анан мен ошол ар бир бала атасын тартат эмеспи. Мен дагы ошол атамдан көргөн нерсемди балама камсыздап бергенге аябай аракет кылам. Ошол бардык жака жетелеп, формасын тигиктирип берип, же болбосо бир да ырдайм десе ырдын музыкалык шөкөттөсүн, аранжировкасын жасатып берип, конкурстарга катыштырып аркасынан жүрөбүз. Анда мага жана бизди көрүп жаткан кичинекей бөбөктөрүбүзгө ырдап бербейсиңби? Жылуу кейин жолуң кыйын үшүрсүң, кышта катуу борон улуп кар уруп, сугуңду өз мойнума алайын, жол карайын токтой турчу ата жуу. Кыялга жетиш үчүн ага карата аракет кылыш керек деп айтылат. А сен кыялдарың барбы? Жана ага жетиш үчүн эмнелерди кылып жатасың? Менин кыялдарым бар. Мен кыялым биринчи комуздан жакшы чертип, чет өлкөлөргө барып, дүйнө жүзүнө Кыргызстанымды таанткым келет. Ал эми сен келечекте ким болгуң келет? Мен келечекте энемдин сүтүн актап, атамдын эмгегин актап, журналист болгум келет. Азаматсың Жомарт, сага ийгилик каалайбыз. Мага Жомарттын тамчыл айтканы аябай жакты. Калзат, сен билесиңби, биздин кичинекей досторубуздагы тамчыл айтканы билишет? Ой, чын элеби? Кана анда көрөлүчү. Тамаша. Сомундарды айтат дегеним, тамчилди мектепке барганда жатташат да. Макул, анда кезекти кичинекей бал тилдүү бөбөктөрүбүзгө берели. Топмун топмун деп бака ыргып түштү баткакка, эртең менен кийгизген эмне болду акчакка? Бак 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 ойнойт балдар баткакка, эртең менен кийгизген эмне болду акчакка? Айнелик инелик иш кылуудан именип, кыш болгондо карда чып жатып калат именип, сени менен дос болбойм, сен жалкоосуң именип. Тамагыңды ичпедик, көйнөгүңдү кийбедик. Ай алмалар, алмалар, менин тилим алгыла, уру келсе ийлинген бака болуп калгыла. Рахмат силерге. А биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз. Калзат, сен күлгөн түстө өкөлдү көрдүң беле? Сен дагы тамашалап жатасыңбы? Жок, чын айтам, бул тамаша эмес. Азыр кезекти кийинки боло турчу 5 топ рубрикасына берели. Ага чейин мен сенин сурооңа жооп издеп турайын.
Мейли, бирок бул түрмөктөн кийин сен аны таба аласың да. Кутмандуу күнүңөр менен, достор. Барын билим келет көрсөтүүсүн 5 топ рубрикасы менен улантабыз. Баарыбызга белгилүү болгондой эле күн системасында 9 планета бар. Алардын 3-сү болуп жер планетасы эсептелинет жана жерде гана жашоо мүмкүн экени баарыбызга белгилүү. Бүгүн 5 топ түрмөгүнөн эң кооз, башкаларга окшобогон фантастикалуу жер көлдөрдүн 5 тобун айтып берем. Бешинчи орунда Исландия мамлекетиндеги Скафтафетл улуттук эс алуучу жайы турат. Бул жайга барган адам өзүнчө эле сыйкырдуу дүйнөгө түшүп келгендей болот экен. Исландиянын түштүк чыгышында жайгашкан бул өзгөчө эс алуучу жай 1967 жылы түзүлгөн. Айланасындагы бийик тоолор курчап тургандыктан түндүктөн келген шамалды өткөрбөйт. Скафтафетл эс алуучу жайды сырттан келген туристтер гана эмес, жергиликтүү калк дагы жакшы көрөт. Анандагы бул жерде Свартифас шаркыратмасы айланага кооздук тартуулайт. Бул шаркыратма кандай жыл мезгили болбосун бир калыпта турат. Дагы бир кызыгы, достор, бул жайдын аймагында Скафтафетл деп аталган муз үңкүрү жайгашкан. Бул муз үңкүрүн жаратылыштын бир кубулушу жана дагы көп жылдык мөңгүлөрдөн түзүлгөн үңкүр деп түшүнсөк болот. Үңкүрдүн ичи көгүч түстө болуп чагылышып, кымбат баалуу сапфир ташындай болуп турат. Ал эми, достор, 4-чү орунду Бразилиянын Баия штатында жайгашкан өзгөчө таңкаларлык кудукка берели. Бул кудук үңгүрчөдө жайгашып, анча чоң эмес көлдү өзүнө камтыйт. Эң кызыгы, достор, бул көлдүн түбүнө жетиш үчүн 80 метр тереңдикке түшүш керек экен жана анын суусу тунук болгондуктан абдан кооз көрүнөт. Шапада Диамантина улуттук паркында жайгашкан бул кудуктагы көлдүн суусу тунук болгондуктан анын түбүндөгү бак дарактарды, көп жылдык тамырларды даана көрүүгө мүмкүн. Күн кудукка тийгенде анын ичи көгүч түскө бөлөнүп, сууга чагылышып абдан кооз көрүнөт. Күндүн нурунан улам көлдүн түбүндөгү майда таштарда жарык чачышат. Ал эми 3-чү орунда кандай кооз жер турат болду экен деп кызыгып жатасыңарбы? Макул, анда мен силерге айтып берейин. Бул Кытайдын түндүк батышында жайгашкан Чанья Дантя улуттук паркы. Анын аянты 510 км квадрат. Бул эс алуучу жай өзүнүн бийик-бийик түстүү асказоолору менен дүйнө жүзүнө белгилүү. Андагы аскалар миллиондогон жылдар аралыгында кум жана башка пайдалуу кен байлыктардан түзүлгөн. Шамал, жамгырлардан убакыттын өтүшү менен ар кандай түзүлүштөгү асказоолор пайда болгон. Намибия мамлекетинде жайгашкан Детврей кооздугу боюнча 2-чү орунда турат. Бизче мааниси өлүк баткак же саз дегенди түшүндүрөт. Детврей жер шарындагы табышмактуу жерлердин бири. Анын айланасын дүйнөдөгү эң бийик кум дөбөлөр курчап турат. Бул дөбөлөрдүн бийиктиги 400 метрге чейин жетиши мүмкүн. Эң кызыгы, достор, бул дөбөчөлөрдүн аты бизче чоң ата дегенди билдирет экен. Мындан 900 жыл мурун Дедвлейдин климаты нөшөрлөп жааган жамгырдан улам өзгөрүүгө дуушар болгон. Ошондон улам бул жер кургактыкка учурап, андагы кумдуу дөбөлөр анча бийик эмес тоолорго айлангандагы алар бул жерге суунун келүүсүнө тоскоолдук жаратышкан. Ушундан улам бул жердеги өсүмдүктөр жок болгон. Болгону катып калган бак дарактар бар. Достор, биз кандай көлдөрдү же сууларды көрүп жүрөбүз? Албетте, көлдүн же көлмөнүн түсү көк. Күндүн сууга тийүүсү боюнча анын өңү бир аз өзгөрүшү мүмкүн. А силер күлгүн түстөгү көлдү билесиңерби? Кызык, бүткүл жер шарына белгилүү болгон мындай көлдүн аты Хелиер деп аталат экен. Ал Австралиянын түштүк батышында Middle Island аралында океандын анча алыс эмес жерде жайгашкан. Көлдүн суусу өзүңөр көрүп тургандай күлгүн түстө. Ал эми көлдүн айланасын кум жана эвкалипт токою курчап турат.
Бул арал жана Хильер көлү британиялык изилдөөчү Мэттью Флиндерс тарабынан 1802 жылы ачылган. Бул көлгө кандай гана агын суулар келип кошулбасын, көлгүн түстө бойдон кала берет экен. Айрым бир маалыматтарга караганда, көлдүн мындай түстө болуусу анын туздуулугунда жана андагы бөтөнчө микроорганизмдердин болуусунда деп түшүндүрүлүп келген. Дагы бир изилдөөлөрдө көлгө күлгүнүңдү, андагы өскөн өсүмдүктөр, башкача айтканда түстү балалардын таасири болушу мүмкүн дешет. Мен айтып берген эң кооз, табышмактуу жерлердин беш тобу тууралуу маалыматтар силерге жакты деген ойдомун. Силер менен мен Назик болдум. Кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө. Айи, мындай түстөгү көл бар деп такыр ойлогон эмесмин. Бул маалыматтар силерге да жакты болуш керек. Баарын билгим келет көрсөтүүсү ушуну менен аяктады. Канат, кубатурчу менен досторго да бир кызыктуу маалымат айтып берем. Канат, бизге бөлүнгөн убакыт аяктады. Кийинки көрсөтүүдө айтып бере. Мейли, эмкиде унутуп калбасам. Достор, бизге кат жазганды унутпагыла. Биздин дарек жаш кожа Улбары 59 келечек студиясы баарын билгим келет көрсөтүүсү. Жакшы калгыла.